Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Буюрса, мына улагы таамай чоң ат издегендерге ушул 5 жаштагы Европа жылкысы чыгат, достор. Сласка, улагы таамай ат экен. Буюрса, достор, улагына дейт, чабып көрүп алсын дейт. 15инде ушул жакта улак бар экен. Ошол улакка келип, атты нары бери салып, достор, улагына гарантиясын буюрса чабып көрүп алат экенсиңер. Ат 5 жашта экен, бою 1,73, 74 экен, достор. Сласка бул, порода сласка экен. Азыр буту колуна жакындан көрсөтүп берем, достор, баары жогун көрөбүз. Мына ушундай чоң ат издегендер көрөсүңөр, достор. Акчасы да буюрса, мына улагы бар атка өтө жөндүү коюп берем дейт. Жаныбардын фигура, мүчө башын полный көргүлө, достор, жакшылап көргүлө. Адрес кандай эле? Совхоз Фрунзе. Совхоз Фрунзе экен, достор. Кашкат эки аркаң бутак, чоң кашка. Азыр жакындан барып, алды артына көрсөтүп берем, бир баскандарын көргүлө. Ай, машалла, жаныбарды карагыла, достор. Негизи жылкы нерсе керемет. Сору жактарын да бир көрүп коелу, арка жактарын да. Көкүрөк башынын алды жактарын да көрүп коелу. Ушундай токтотуп коюңузчу, токтотуп туруңуз. Жаныбар, мына чоң ат издегендерге буттарын көрсөтүп коелу. Жылкынын буттары баары такаланган, бубалары жок, шишиген жерлер. Жаңы такаланыптыр да. Жаңы такаланыптыр. Айланып көрсөтүп берейин. Эми эң негизи жылкынын буту дейт, бутун көргүлө. Төрт бутун тең таза буюрса, достор. Чаткаякты карагыла, достор, жылкынын соорузун кенендигин. Машалла, көз тийбесин, жаныбар чоң кашка экен, достор. Документти алыс жерде экен, азыр алып келбедик, сарайга срочно келип эле. Асхатке, аттын баасын айтып коюң эми, баасы канча болот буюрса? Баасы 18,5 миң деп коем. 18,5 миң долларга, э? Ооба. Улагы таамай келип чабып Ооба, көрүүм текшерип үчүн. алсын. Мына, достор, 18,5 миң долларга коюлду, улагы таамай экен. Келет кезиңер, чабып көрүп 15инде ала берет ошо кезиң. Улак бар деп атышат да. 15инде улак бар деп Эмне атышат да эле ушул жерде. Сен Кеңири. короодон алып кетет го. Келип, короодон келип көрөсүңөр, достор, им көрөсүңөр, нары бери бастырасыңар. Ар бир саяпкер билген опытына салып көрсүн да буюрса. Любой алып келсин. Жылкы жаныбар бөлөкчө да, баары бир мүчө башы да топ келишиптир жаныбардын. Кыргызстан, достор, коңшу өлкөлөргө буюрса доставкалар да болот. Келип да, силер да келип көрсөңөр болот. Кеңири жылкы нерсени мына жакшылап маани берип көрүп алгыла.